Bismillahi, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Урматтуу туугандар, араб тили сабактарыбызды улантабыз. Китептин аты Дурусул лугатил арабияти ли гайри натихина биха аттуу китеп. 15-ci сабагын текстин окуганбыз, азыр болсо ошол 15-ci сабактын көнүгүүлөрүн иштейбиз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тамарину, көнүгүүлөр. Биринчи көнүгүүнү бул жерде суроолор берет. Кааласак ошол текстте кылып жооп берсек болот, өз жөнүндө жооп берсек болот. Себеби бул жерде бардык суроолор женский родко бериле турган суроолор да. Ажиб анил ас'илатил атия, келерки суроолорго жооп бер. Мен антунна, силер кимсиңер? Шейх Аббастын кыздары болчу. Жооп беребиз. Нахну банату шейхи Аббасин. Биз Шейх Аббастын кыздарыбыз. Айна уммукунна, силердин апаңар кайда? Алардын апасы эр-риядка кеткен болчу. Жооп беребиз. Уммуна же болбосо захабат илар-рияди, эр-риядка кетти. Айна байтукунна, силердин үйүңөр кайда? Адашпасам мындай суроо келген эмес текстте. Айна, калагандай жооп берсек болот. Айна ахукунна, силердин байкеңер кайда? Алардын байкеси апасы менен кеткен болчу. Жооп беребиз. Захаба, кетти, маа уммина, биздин энебиз менен кетти. Айна мадрасатукунна, силердин мектебиңер кайда? Калагандай жооп беребиз. Азахабтунна илал мадрасатил яума, силер бүгүн мектепке бардыңарбы? Жооп беребиз. Наам захабна ва раджа'на, ооба бардык жана кайттык. Экинчи көнүгүү аннисил мубтада'a фи куллин минал жумалил атияти. Келерки сүйлөмдөрдөгү мубтадаларды женский родторго алмаштыр дейт. Мисалы бул жерде туугандар домирлер бардыгы мубтада болуп эсептелет. Антум, антум, антум булар мубтада, туллабун, мударрисун булар хабарлар. Ушул домирлерди биз женский родко алмаштырышыбыз керек. Антумду антуннага. Мисалдагыдай кылып, антум антум туллабун, бардыгы суроол сүйлөмдөр экен. Силер окуучуларсыңарбы? Женский роду антунна толибатун, силер окуучу кыздарсыңарбы? Бирөөнү жазып койгонмун, сиздер да толтуруп жазыңыздар. Антум мударрисуна, силер мугалимдерсиңерби? Аял кишилерге кайрылсак, антунна мударрисатун, силер мугалим аялдарсыңарбы? Ушундай тартипте толтурабыз. Антум атиббау, мисалы. Женский родко антунна тобибатун, силер дарыгер аялсыздарбы? Мына ушундай тартипте. Булардын десе өзүңүздөр жазыңыздар. Үчүнчү көнүгүү Хаввилид домир фи куллин минал жумалил атияти кама хуа муваддахун фил мисал. Келерки сүйлөмдөрдөгү домирлерди алмаштыр дейт. Биз буга чейин антум деген бөлүнгөн домирлерди, домир мунфасилдерди алмаштырдык. Эми бул жерде домир муттасилдерди, байтукум, байтукунна деп, эми муттасил улашкан домирлерди көптүк түрдөгү женский родторго алмаштырышыбыз керек туугандар. Мисалы, мисал. Айна байтукум я ихвану. Айна байтукум, силердин үйүңөр кайда? Я ихвану, эй туугандар дейт. Ахундун көптүктөрү. Женский роду айна байтукунна. Бул жакта кум, бул жакта кунна. Айна байтукунна, силердин үйүңөр кайда? Я ахавату. Эй бир туугандар, эже карындаштар. Ахават деген ухтундун көптүктөрү. Мисалы, айна ахукум я ихвану. Айна ахукум, силердин тууганыңар же силердин байкеңер кайда? Я ихвану, эй туугандар. Женский родуна кантип иштетебиз? Айна ахукунна. Кум бул жакта кунна. Силердин байкеңер кайда? Я ахавату, эй кыз бир туугандар. Айна мадрасатукум я ихван. Эй бир туугандар, мектебиңер, силердин мектебиңер каякта? Женский родуна десе айна мадрасатукунна кылабыз бул жерин. Я ахавату дейбиз.
бир туугандар, силердин мектебиңер кайда? Мата ихтибарукум я ихвану. Силердин экзамениңер качан, эй туугандар? Женский роду мата ихтибарукунна я ахавату. Бул жерин кунна кылабыз, бул жагын ахавату кылып кете беребиз туугандар. Ахаза аммукум я ихвану. Бул силердин агаңарбы, эй туугандар? Женский родуна ахаза аммукунна я ахавату. Бул силердин агаңарбы, эй туугандар? Эркек бир тууган, кыз бир туугандар. Абайтукум корибун я ихвану. Абайтукум корибун. Силердин үйүңөр жакынбы? Я ихвану. Эй туугандар. Женский роду абайтукунна корибун. Силердин үйүңөр жакынбы? Я ахавату. Эй кыз бир туугандар. Акыркысы фи айи шахрин ихтибарукум я ихвану. Фи айи шахрин кайсы айда ихтибарукум силердин экзамениңер я ихвану. Эй туугандар. Эркек бир туугандар. Көптүктөрү женский родуна фи айи шахрин кайсы айда ихтибарукунна силердин экзамениңер. Я ахавату. Эй туугандар. Төртүнчү до фил амакинил халияти فيما يلي ضمير مناسبا للمخاطب أنت أنتم أنتي أنتن. Бул жерде жазган экенбиз. Бош жайларга сиздер ылайыктуу домирлерди коюңуздар. Мисалы анта, антум, же анти, же антунна ушундай бош жайларга ылайыктуу домирлерди коебуз. Мисалы муслимун бир мусулман эркек демек ага не дейбиз? Антаны коебуз. Анта муслимун, сен мусулмансыңбы? Маридотун деген бир оорулуу аял. Демек анти маридотун, сен оорулуусуңбу? Тобибатун көп дарыгер аялдар. Демек антунна кылабыз. Барды суроо сүйлөмдөр экен бул жерде да. Антунна тобибатун, силер дарыгер аялдарсыңарбы? Туджарун эркек соодагерлер. Демек антум туджарун, силер соодагерлерсиңерби? Бинтул мударрис, мугалимдин кызы. Бинт бир эле кыз болуп жатат. Демек анти бинтул мударрис, сен мугалимдин кызысыңбы? Ахавату Аббасин, Аббастын карындаштары же эжелери. Демек антунна. Антунна ахавату Аббасин, силер Аббастын кыз бир туугандарсыңарбы? Туллабун, эркек окуучулар. Демек антум туллабун, силер окуучуларсыңарбы? Бешинчи көнүгү ضع في الأمكنة الخالية في الجمل الآتية ضمير متصلا للمخاطب ك كم كي كنا. Сүйлөмдөрдөгү бош жайларына ылайыктуу домирлерди кой дейт. Ка, кум, ки же кунна ушулардын кайсынысы ылайык болсо ошосун кой дейт. Сиздер дагы ылайыктуусун коюңуздар. Сүйлөм толук окуп алыңыздар. Себеби айна байтуку, байту эмнени коем десек берин эч качан түшүнбөйбүз. Я ихван деп кимге кайрылып жатканын окушубуз керек, андан соң домирин коебуз. Я ихван көп эркектер экен, бир туугандар, демек кумду коебуз. Антумлашкан түрүн. Ахаза китабу деп окуп алышыбыз керек. Я Хамид дейт, эркекке кайрылып жатыптыр, демек бир эркекке китабука дейбиз. Ахаза китабука, бул сенин китебиңби? Я Хамиду, эй Хамид. Саату, саат дейт. Жамилатун, я Лайла дейт, эй Лайла дейт. Демек бир кыз экен, саату ки дейт, сенин саатың. Жамилатун, кооз, я Лайла, эй Лайла. Бул суроо сүйлөм эмес, жөнөкөй эле сүйлөм. Андай суроо белги болсо аны өчүрүп коюңуздар. Мен абукунна я ахавату. Бул жерге домирин окуп да кеттик, өзүңүздөр коюңуздар. Я ахават сүйлөм толук окуңуздар, андан соң кимге кайрылып жаткан болсо ошонун домирин коюп толтуруңуздар. Сиздерге дагы мүмкүнчүлүк калтырайын, окуп кетпей баарын. 6-чы көнүгү ضع في الأماكن الخالية فيما يلي ضمير مناسبا للمتكلم أنا نحن. Келерки бош жайларга ылайыктуу домирлери кой дейт. Ана же нахнуну кой бул жерде дейт да. Ана же нахну, мен же биз деген домирлер коебуз. Эскертип айта кетчү нерсе,
мен менен бизде туугандар эч кандай мужской женский род деген айырма жок. Андай айырма жок. Эгер бирдик болсо, мен мусулманмын десек, ана муслимун, мен мусулманмын. Нахну муслимуна, биз мусулмандарбыз. Мусулман аял деле не дейт? Ана муслиматун, мен мусулманмын деп айтат. Мисалы, мына муслимат, көп аялдар деле не дейт? Нахну муслиматун, биз мусулман аялдарбыз. Мына ушундай тартипте бул жерде домирлерди мен жана биз деген ылайыктуу келгенин коюп толтуруңуздар. 7-нчи көнүгүү. Иқро вактуб. Оку жана жаз. Бул жердеги буларды окуйбуз жана жазабыз. Бул жерде жаңылык кобла жана ба'да сөздөрү. Кобла ба'да деген көбүнчө мудоф болуп келет, фатхалуу болуп келет. Кобла деген алдын, ба'да деген кийин. Кобла, мисалы кобла солати намаздан алдын, ба'да солати намаздан соң, намаздан кийин. Мына ушундай. Захаба аби. Менин атам кетти. Илал Кахирати, Каирге, кобла усбуин. Bir жума, bir апта алдын дейт. Мата хорожта. Мата деген суроо бериш сөз. Качан деген. Мата хорожта. Качан чыктың? Минал фасли класстан, я Мухаммаду, эй Мухаммад. Хорожту, чыктым. Ба'дад дарси. Ба'дад дарси, сабактан кийин, сабактан соң. Захабту илал масджиди qoblal azani. Захабту, бардым илал масджиди, мечитке, qoblal azani. Демек не болду? Азандан алдын болду. Мата захаба аммуки. Сенин агаң качан кетти? Илар рияди, эр-риядка, я Аминату, о Амина. Жооп берип жатат. Захаба, кетти, qobla shahrin, bir ay алдын дейт. Qobla shahrin, bir ay алдын. Qobla solati. Бул хамза суроолуу сүйлөмгө айландырчу хамза. Qobla solati zahabta ilal mat'ami. Qobla solati, намаздан алдын, zahabta, бардың, ilal mat'ami, ашканага дейт. Демек хамзаны кошсок не болот? Намаздан алдын ашканага бардыңбы? Жооп ла, жок. Захабту, бардым, ба'да солати, намаздан кийин. Бул жагында болсо, бул жердеги сызыкчалардын ичинде фейлдерге, этиштерге улашкан домирлер тууралуу бизге айтып жатат. Биз буларды домирлер сабагында өткөнбүз, туугандар. Айна захабта я ахи. Bir erkekке sen kıldın, sen bardın desek ne? Ta'nı koşuyoruz, fathalı ta. Ayna zahabta. Kayda bardın ya ahi, ey tuğanım. Köptüktürü ayna zahabtum. Buğa tumdu koşuyoruz eğer köp erkekке gaylasak. Ayna zahabtum. Kayda bardınlar? Ya ihvani. O bir tuğandarım. Женский роду. Ayna zahabti. Ayna zahabeti ya uhti. Ayna zahabeti. Kayda bardın ya uhti. O karındaşım je o ejem. Kız bir tuğana. Demek bir ayal kişiye ne deyiz? Zahabeti deyiz. Sen bardın ha. Ayna zahabetunna. Kayda bardınlar ya ahavati. Ey ejelerim je olsa karındaşlarım. Demek bir erkekке ta болоткен, көп эркекке тум. Bir ayalga ti, көп ayalga tunna уланат. Ana men nahnu айырмасы жок. Ana zahabtu деп эркек да айтат, ana zahabtu деп ayal да айтат. Nahnu zahabna деп эркектер да айтат, nahnu zahabna биз бардык деп аялдар дагы айтат. Al-kalimatul jadida, жаңы сөздөр. Которуп окуп кетебиз. Сиздер жазып алыңыздар. Qobla деген алдын. Мисалы qobla solati, намаздан алдын. Ba'da деген кийин. Мисалы ba'da solati, намаздан соң. Kayfa суроо бериш сөз кандай. Мисалы kayfa haluka, сенин абалың кандай. Mata суроо бериш сөз качан. Мисалы mata zahabta ilal masjidi, мечитке качан бардың.
El usbu'u cuma, hafta. Eşşehru ay. El ezanu azan. As-salatu namaz. Roca'a kayıttı. Kayıttı. Roca'a kayıttı. Барган жеринен кайтышы мүмкүн, же болбосо айткан сөзүнөн эле кайтышы мүмкүн. Маанилик жагынан да колдонсок болот. Ихтибарун деген сыноо, экзамен. Андан соң ад-домаиру ал-мунфасилату, бөлүнгөн домирлер. Бул жерде бөлүнгөн домирлердин бирдик сүрөтүн жана көптүк сүрөтүн алып келет. Экилик сүрөтү бул жерде эскерилген эмес. Биз булардын бардыгын домирлер сабагында толугу менен жазганбыз туугандар. Мисалы, хуа толибун. Ал окуучу бала. Бир мужской роддогу сөзгө эмнени хуаны колдонобуз демек. Хуа толибун. Ал эркек окуучу. Хум көптүктүрү туллабун. Алар окуучулар. Хия толибатун. Ал окуучу кыз. Хиянын көптүктүрү хунна. Толибатун. Алар окуучу кыздар. Андан соң сен деген жагына. Анта толибун. Эркекке кайрылабыз. Сен окуучусуң. Көптүктүрү антум. Силер туллабун. Окуучусуңар. Анти толибатун. Сен окуучу кызсың. Антинин көптүктүрү эмне экен? Антунна толибатун. Силер окуучу кызсыңар, кыздарсыңар. Ана толибун. Бирдик сүрөтү, көптүк сүрөтү нахну туллабун. Биз окуучуларбыз. Мен окуучумун, биз окуучуларбыз. Женский роду деле ана толибатун. Мен окуучумун. Нахну толибатун. Биз окуучуларбыз. Бул жерде бирдик сүрөттөрүн жана домирлердин көптүк сүрөттөрүн алып келген. Экилик сүрөттөрүн дагы алды да алар тууралуу дагы айтат. Демек бул жерде туугандар домирлер сабагын жакшылап кайталаңыздар. Негизи бул сабак деле домирлер жөнүндө болду. Жаңы сөздөрдү жаттайбыз. Ушул менен 15-чи сабагыбыз аяктады. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.